Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө жерге келип калдым. Биринчи кирген айыл мына объезднойдон Коммунист. Коммунисттен өтсөңүздөр, ушул 225-кварталга туш болосуздар. А дальше кетсеңиздер, уже ал жагы Керметоо айылы болуп калат. Сатылуучу жер ушул 5 соток жер. Азыр узун тураларды түшүндүрүп берейин сиздерге. Мына мына жер көчө, туугандар. Мындай мен көрсөткөн көчө менен эле мындай жүрө бересиздер. Ушул көчөнүн эле мына оң тарабында жерибиз сатыкка чыгып аткан кези. Кошунанын пескоблок заборунан башталат граница. Мына, көрдүңүздөрбү? Мындай келет дагы 20 метр, ичкериге 25 метр. Ушул жер сатылат. Төрт бурчтук квадратный жер участоктардын бири, байкаңыздарчы. Мына, ушул жер. Бул жакта кошунаңыздар турат го, ошонун эле тушуда, ошонун эле тушундагы ушул 20га 25 болгон 5 соток жер сатыкка чыгып атат. Кызыл китеп бар, документтери бар, жайында, сразу закон түрүндө өткөрүп берет. Анан мына талдар турат го, ушул жер жанагы асфальт жол, асфальт жол. Асфальт жолдон канча, бир 100 метрди ашып кетсе, нарыкка кетсеңиздер, уже ал жагы Керметоо айылы. Бул жагы и так деле мына жапжашыл болуп көрүнүп эле турат. Керметоо айылы, достор. Мына. Баасына келе турган болсок, 46 000 долларга бааланды. Анан кеми бар. Айткан баасында сатпайт, түшүрүп берет. Сиздер деле соодалашып, сүйлөшүп сурайсыздар. Ана үйлөр көп. О, тоого чейин деле кыйла эле место бар. Мына, көрдүңүздөрбү? Ушул жер. Так, мен турган жер объездной, западный тарапта турам. Запад круговойдон мына ГорГАИ тарапка карап жүргөнүңүздөрдө мына Мегаполис бар, билесиздер. А бул жакта Ош базары, Келечек базары, Береке базары дегендей. А бул жерде светофор базардын жанында. Ушул светофордон сиздер солго бурулуп кирсеңиздер, биринчи Коммунист айылы, андан өтсөңүздөр, 225-квартал. Демек, ошол кварталда сатылуучу жерибиз жайгашкан. Бара бериңиздер. Мен көрсөткөн асфальт көчө менен түп түз жүрүп келе бересиздер. Байкаңыздар. Агын суу дагы шаркырап агып турат. Жолдун сол тарабы күмбөз. Ушул жерден эле сиздер мына көпүрөдөн өтөсүздөр дагы, бул жака бир 100 метр кирип барсаңыздар, сатылуучу жерибизди көрө аласыздар. Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге западный тарапта жайгашкан, шаарга караган 225-кварталдан сатыла турган ушул 5 соток жер участок жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Мына үйлөр көп. Мына байкаңыздар. Кызыл китеп бар. Мына жери дагы тегиз, ушул төрт бурчтук квадратный жер сатыкка чыгып аткан кези. 5 соток болгондо, билесиздер, көчө тарабы 20 метр болот, ичкериге 25 метр болот. Пустой. Бул жагында кошуна, бул жагында кошуна. Демек, сиздер мына эки тарабын тоссоңуздар эле, уже ограждение болот. Свет бар, прожекторлор коюлган, суу деле келип калат. Себеп дегенде шаарга карайт бул жер. 225 квартал деп коюшат. И базарларга дагы жакын, туугандар. Мына байкаңыздар. Көрдүңүздөрбү? Ушундай сонун жерде жер сатыкка чыгып аткан кези. Мына ушул жер. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрүп берейин сиздерге.